Birinci, ikinci, üçüncü gün oşol. Çok çabuk dayalbay. Gözüme arkayış nesler görünür. Ben случайно bir повязка özümde görü aldım da. Yıldayacaktan başka bir вязочный палата бара болчумун да. Ал жакта лампа зеркальтетип турат экен да, бетиңди көргөзүпчү. Ал жактан көрүп алдым да, шокой абалда алып калдым да, өзүмө келе албай. Бул болгону бетимден көчүн чыгарып турду да, кызганычтан деп ойлойм. Кызганычтан, анткени келген күндөн баштап жолугалы деп жүрдү. Мен жолукпай койдум эч. Жашайлы деп, жашабасак да хотя бы жолугалы деп жүрдү. Мен эч эле жолукпай койдум. Анан бул оюнда мен менен жолукпасаң, сен значит башка бирөө менен жолугат окшойсуң деп ошондой ойлору ою кеткен да. Анткени жумушума келип аңдычы, үй жагыма келип аңдычы. Анан келгенден бери сен мен менен бир да жолу жолуккан жоксуң, значит сен башка бирөө менен жолугасың деген сообщениялар көп келчи магачы. Анан кийин ойлойм, кызганычтан болдупчу. Кызганычтын ушу бетиме асылды да.